İnternet jelesindeki saytlardan alıngan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anı Nurdolu Taştanbegul aytып берем. Саламатсыздарбы? Көрсөтүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Эльвира Сурабалдиева мэриянын беткапсыз жүргөндөргө айып салуу чечимин маразым деди. Мэрден өзүнө чал алган жокмун, бирок өкмөт менен президенттин аппараттагы жооптуу кишилерге чалып, мындай мазактоо ачка жана алсызданган элде нааразычылык жарата турганын айттым. Маселени комитеттин жыйынында дагы көтөрүп, бул маразымды жокко чыгарууну талап кылам деп жазды Эльвира Сурабалдиева. Сурабалдиева анда сырткары түшүнбөй жаткан байкелерге өзүнчө түшүндүрүп берди. Биринчиден беткап тууралуу. Ооба, өзгөчө авал алынгандан кийин көптөгөн мамлекеттер жарандарды беткап кийгиле деп милдеттендирип жатат. Бирок ошол эле маалда беткапты мамлекет коомдук жайларда жүргөндөргө бекер таратып жатат. Экинчиден салык кызматынан справка алуу боюнча биздин санариптешкен өлкөдө мамлекеттик органдардын ортосунда маалыматтар базасынын бирдиктүү тутуму жок. Бир сөз менен айтканда салык кызматы даяр эмес. Ал эми Катардагы кызматкерлери талап кылынган справканы эмненин негизинде берерин дагы билишпейт. Анан эң башкысы күлкү келтирет. Мамлекеттик органдарда иштегендердин жарымы транспорттун жоктугунан ишке бара албай отурушат. Кезек күткөн калың эл жумушка уруксат алуу үчүн жумалап кезекте турат. Үчүнчүдөн аралыкты сактоо беткаптан дагы маанилүү. Андыктан элге коомдук жайларда аралыкты сактоо маанилүү экенин түшүндүрүү керек деп элекүлүү нааразычылыгын билдирди деп жазат Аргумент чекиткечи сайты. Мухаммед Калый Абылгазиев эң узак отурган 3 премьер-министрден бири болдуңуз деди депутат Алтынбек Сулайманов жогорку кеңеште өкмөттүн отчётун угууда. 2 жылдан ашык премьер-министр болуп иштедиңиз, ага чейин вице-премьер болдуңуз. Командаңыз менен келген учурда чоң өзгөрүүлөрдү жасайбыз деген программа менен келгенсиз, бирок эч өзгөрүү болгон жок деген пикири менен Абылгазиевке кайрылды. Депутат өз сөзүндө Мухаммед Калый Абылгазиевке колдоо бар, бирок үмүттөр акталбай жатат деди. Мухаммед Калый Дүшекеевич эгемендүүлүк алгандан бери эң көп отурган Апаз Жумагулович, Танаев андан кийин үчүнчү сиз. 2010 жылдан бери бардыгы бир жылдын тегерегинде кетти. Сизге берген мүмкүнчүлүктү эч ким берген жок. Сизге болгон колдоо бүгүн эвегейсиз зор. Бирок сиз аны актай албай жатасыз деди Алтынбек Сулайманов. Жанар Акаев, азыркы өкмөт эл менен диалог түзө албай жатат. Жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев өкмөт медиа жана эл менен иштешүүдө чабалдык кетирип жатат деп эсептейт. Бул тууралуу ал парламенттин тармактык комитетинин жыйынында айтты. Учурда коомчулуктун көпчүлүгү кыргыз өкмөтүнө нааразы. Азыркы өкмөт вице-премьер-министрлер эл менен жакшы диалог түзө албай жатат. Бизге кайрылган жарандардын 90%дан көбү бийликке, анын ичинде өкмөткө, парламентке нааразы. Элде эмне маселе болуп жатканын социалдык тармактардан угуп ызылдап жатабыз. Өкмөт медиа эл менен иштешүүдө чабалдык кетирип жатат деди Жанар Акаев. Эл өкүлү ошондой эле коронавируска каршы күрөшүү үчүн эл аралык уюмдардан канча каражат келгени, анын канчасы жумшалганы боюнча ачык маалымат болушу керектигин баса белгиледи. Финансы министрлигинин орун басары Улукбек Кармышаковдун маалыматына караганда, эл аралык валюта фондунан 120 миллион доллар келип түшкөн, дагы 240 миллион доллар келиши керек. Ал эми ислам өнүктүрүү жана башка эл аралык каржы институттары менен азыркы тапта сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Жогорку кеңештин социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламаттык сактоо боюнча комитети өкмөттүн 2019 жылдагы аткарган иши тууралуу отчётун канааттандырарлык деп тапты. Бишкек шаарынын 1-май райондук соту Сапар Исаковдун номер 8-чи түзөтүү абагынан кайра номер 1-чи тергөө абагына которду. Сапар Исаковду СИЗО 1-ге которуу боюнча соттун чечими чыкканын жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы элдик медиага билдирди. Этап менен бүгүн СИЗО 1-ге алынып келет, ал эми КСТП таратып жаткан коронавирус боюнча маалымат жалган. Керек болсо Канат Сагынбаев өзү бул маалыматты угуп таң калды. Биз бүгүн Койташ иши боюнча өтүп жаткан бардык 8 айыпталуучудан ПЧР анализин алганы жатабыз. Жыйынтыгы менен кошумча маалымат берилет деди жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын басма сөз кызматы. Белгилей кетсек, комиссиянын чечими менен Исаков СИЗО 1 мекемесинин Чүй облусунун Москва районундагы Петровка айылында жайгашкан жалпы режимдеги номер 8-чи түзөтүү абагына которулган болчу.
Азыр кучурда да көрсөтөбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Москванын метроорунда кыргызча жарыялар пайда болду. Жарыянын сүрөттөрүн өзүнүн Facebook'тагы баракчасына Бакыт Молдожанов аттуу колдонуучу чыгарды. Белгилүү болгондой, кыргызча жарыяда 12-чи майдан тарта милдеттүү түрдө метродо маска жана колкаптар тагылышы керектиги айтылат. Аларды алдын ала сатып алыңыздар деп жазылган. Социалдык тармактагы колдонуучулар Москва Кыргызстандын 8-чи облусу биздеги жарыяларга караганда катасы жазылыптыр. Москва Кыргызстандын борбору болуп калды деген билдирүүлөрдү калтырышкан. Бишкекте гипермаркеттин кызматкери коронавирус жуктуруп алган. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсенбаев билдирди. Коронавирус жуктуруп алгандыгын өздөрү билдирип 6 киши кайрылган. Оорунун ар кандай белгилери байкалып, дарыгерлер коронавируска текшергенде бар болуп чыккан деди Үсенбаев. Алардын бири Бишкектеги Вефа соода борборунун алдындагы Фрунзе гипермаркетинин сатуучусу. Ал сатуучу ошол өзү кайрылган бейтаптардын бири. Симптомдору байкалып лабораториядан текшерилгенден кийин дароо ооруканага жаткырылган. Ошондой эле гипермаркеттегилер дагы лабораториялык тастыктоодон өткөрүлүп, медициналык көзөмөл уюштурулган деди министрдин орун басары. 8-чи майда Кыргыз-Тажик чекарасында орун алган чыр чатактын кесепетинен толугу менен өрттөлгөн турак уйду кайра куруу боюнча аракеттер көрүлүүдө. Бул турасында өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык учурда өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү жана Баткен райондук мамлекеттик администрациясы каржы булактарын аныктады. Ыйгарым укуктуу өкүлү Алишер Абдрахманов турак үйсүз калган үй бүлөнүн муктаждыгын кечиктирбей чечүү максатында тергөө иштеринин жыйынтыгын күтпөй курулушту баштоо, турак үйдү күз айларына бүткөрүү тапшырмасын берди. Ал эми турак үйдүн өрттөлүшү боюнча Кыргызстан менен Тажикстандын Баткен Согди облустарынын тийиштүү укук коргоо органдары тергөө иштерин жүргүзүүдө. Адамзаттын тынч турмушуна бүлүк салган коронавирус илдети алгач тараган Кытайдын Ухань шаарынан жана Гирин провинциясынан кайрадан аталган вирус бир нече кишиден аныкталды. Дүйнөлүк маалымат булактарынын жазганы боюнча дүйшөмбүдө Уханьда коронавирус илдетин жуктуруп алган 5 киши белгилүү болду. 3 апрелден бери 10 май жекшембиде алгачкы жолу COVID-19 илдети кайрадан катталды. Шаар бийлиги инфекциянын очогу болгон чакан квартал бар экенин билдирди. Кытайдын медициналык органдарынын башчылары жана эксперттер карантиндик чектөөлөр алынып, жарандар кадимки жашоого кайткандан кийин илдетти жуктуруп алгандардын саны көбөйүшү мүмкүн экенин эскерткен. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Кыргыз-Тажик чек арасындагы чыныгы абал аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз. Болбосо тажикке өтүп кетесиң деп коркутуп, кол койдуруп кеткендер болгон. Çalık kanca ona kaldım. Bu şu aka değeri gelet at mına, mından ki in dağı bol öğretimde. 8. mayda Kırgız-Tajik çek arasında çıkkan çırda Tajik askerleri bir turak uydu örtöp çiverişken. Baktığa jarışa üy örtölüp baştağında kaçıp çıkuğa ilgürüşkün. Turak jay Majitov torgo taandık. Alar 90-cı jıldan beri jaşap, örtülgün üydü jaŋı ile kuruşkan eken. Üyünün ajıragan üyblönün 11 müçösü bar. Emi alar 2 bölmölü eskiligi jetken jayda jaşoo ugargasız. Bilbe, men de şo kanday bolup jaşayım sen de bilbesen. Şo bir jardan bersen ay. Hem kayağa barıp jaşayız. Dokument 2 jıldan beri jügürötür, dokumenttan berbeyt. Mana svetöz çatak. Мана окузагым 2 3 Самаркандка барды, Баткенге барды. А мана оңдоп беребиз. Ана оңдоп беребиз. Деп светти оңдоп отур. Эч ким энди түзүк карап айтат. Ака, өттүм мен бала чыккан кап кетти, жок дегенде дедим. Бала чыккан барып чыгарайык десем, сен барып өзүң бала чыккан өзүң коорсаң болбойт деп атат. Şu söz mü? А кийин жардамга келишти. Эч ким келбеди, şu мине солдаттар келген. Начальник билсе, şu сөздү айтат. Мен келип турабыз, бетиген кой берейин дедим де. Дүшө деген. Али Нурхаджаев чыр чыккан жайда жер тилкеси бар. Ок атышуу ошол жайда орун алган. Бир канча жылдан бери жерге ээлик кылган жаран тажиктерге жерин тарттырып ийүүдөн сактанып келет. Ошого тажиктер неге
Bugün ele geldi talaş çıkıp kaldı. Oşondan beri nege talaşıp çıkpaydı dağı? Bugün ele geldi çıkıp kaldı. Bir de zemlemerin aşıpkası var. Geçe geldi dağı eldi sorottu. Bu yer bizdiki. Karayı veresin yer. Bu bizdin yeri bulut. O ne anda yegip koysun, yakışı karayı ver de. Eldi soratıp mel gete verle dedi. Altı olup kalanda zonuk oldu baldardan. Gelsek traktör tutup durmayordu. Hoş oldu, kantinerin bir ağıdı. Traktörde traktör tutup cürgüzdü dağı, min agrotuma kirip buza başladı min yerinde. Sizin sok olsun ben aydam. Бул сиздер көрүп турган Кокташ айылынын чектөбө участкасы. Бул жерде кыргыздар 90-жылдан бери байырлап жашап, бул жерге бактарактарды эгип келишет. Кечеги кыргыз тажик чыры дал ушул сиздер көрүп турган тосмонун арткы жагындагы жердин айынан чыккан бул жерге кыргыздар орношкон, бирок тажик тарап азыркы учурда бул жерди талашып жаткан учуру. Тосмодон тажик тарап ок атуучу куралдарын жайгаштырып, кыргыз тарапка ок атып чыгарып турушкан. Bir yarım saat kövürek attılar. Oturduk biraz basılgandan kiyin ene. İki saldat geldi. Yürümüz öpüştüleyiz. Biz alt çıkayıp bittin dedi. Bunun geç balası var. Cidden çıktık. Çıkıp kızak örmülüp basınızlar dedi. Tacıklarda körümdü. Değilsen şimdi örmülüp duvaldan naraka öttük. Öttük ana döndüm nemesinde yol var. Ömrümüzde o yoldan çıkalmaydılar. Korkunuzdan şu yoldan çıkıp gittik biz. Буга чейин Кыргыз-Тажик чек арасында эки тараптуу чырлар орун алып келген. Ага чекит коюу үчүн тараптар жер алмашуу маселесин чечмей болушкан, бирок алда аягына чыкпай келет. Ал эми жергиликтүү тургундар өз арыз-муңдарын айтуудан чочулап калышкан. Эгерде абал тууралуу айтса, милиция кызматкерлери суракка чакырат. Же болбосо өкмөттү жамандаба, Жеңиш Жазаков тууралуу тез пикир айтпагыла деп коркутууга алышаарын билдиришет. Бийликтен мен лично үмүтүм калган жок. Муну о жерди тажиктики деп бийлиги өзү айтып атса анан биз каяктан үмүт арттырабыз алардынчы. Муну Жеңиш Жазаков вице премьер болуп турганда келип турмай деп адамдарга кол койдуруп кеткен да. Тажиктин жери сен бери кол коюп бербесең биз алмаштырабыз аяктан деп. Болбосо тажикке өтүп кетесиң деп коркутуп кол койдуруп кеткендер болгон да. Канча айыл кол коюп берген? Мен угушум боюнча 6-7 жетеу деди да. А мага келген мен кол койбойм деп кол койбой койгом. Келет, чоңдорон келет, майли чечебиз, чечебиз деп келет, жок. Ана ошентип Жеңиш Жазаков келди. Силердин мына жериңер деди, тажиктин жери экен. Муну биздин бир жерде жер бар деди, тажикке алмаштырабыз да, бул силерге калат. Деп кол коюп берди, бергиле деди, ана кол коюп бердик. Келсе канча бизди адамдар сөгүп, давление кылды барды бизди. Силер кол коюп бергенсиңер. Жеңиш Жазаковго силер үшүнткөнсүңөр. Кийин Жеңиш Жазаковым жок болуп кетти. Ошону менин эмне документ жок. Окуядан ок жеп жарат алгандардын абалы оор болуп реанимацияга түшкөн. Кечээ күнү дарылоо үчүн Борбор калага алып келишкен. Ал эми жарат алгандагы эки аскер травматологияда жатышат. Эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүргөн, бирок андан эч кандай өзгөрүү жок. Абалды турукташтыруу аракетин гана жасашкан. Мындай ыкмага жергиликтүүлөр ишеним артышпайт. Салтка айланган эки элдин салгалашуусу, чечилип бүтпөгөн чек ара чыры. Мындай көрүнүш Баткен элини жүдөтүп бүттү. Ал эми жергиликтүү жашоочулар эки өлкөнүн расмий өкүлдөрү жолугуп сүйлөшүүсүнүн натыйжа чыкпаганына нааразы. Көп жылдан бери болуп келатат да бул. Чечиле турган нерсе давно чечилиш керек эле, мурда эле. Ушул убакка дейин келатат, мындан кийин дагы боло берет мындай. Биздин жарандар өлө берет, тажиктер аткыла берет. Бардык бийликти күчтү ошол президентке бериш керек. Ошондо гана чечилет. Бул депутат менен иш болбойт да, ызылдап таркап кете берет. Бул тажиктерге тек койсоң келе берет да, тажик менен өзбек границаны бир кадам болсо эми жыла берет. Биз границаны тосушубуз керек. Биздеги мисалы үчүн биз деле жакшы жашашыбыз керек. Ишеним артышам кыймылып калды. Башты эми карасаң бебешарага эмеге кылына. Ана солдаттарды кара, не за что кыла. Тажиктер азыр үстөмдүк кылып атат бизге карап. Биздин жер, биздин эмебиз. Биздин жерди ал биздики деп алып атат да, карасаң. Чек арадагы чыр көпкө созулгандыктан ушул сыяктуу чырлар байма-бай орун алууда дешет жашоочулар. Аймакта абалды көзөмөлдөө үчүн учурда тартип сакчыларын күчөтүлгөн тартипте иш алып барышууда. Айжамал Мырзадоолат кызы, Тилек Насыретдинов, 7-канал, Баткен.
Азыркы жогору жакта олтурган чоңдор, силер границаны чечпесеңер, же элге жакшы жашоо алып келбесеңер, силерден эмне пайда? Жыргаганынан үйүн сатып жатат дейсиңерби? Дагы ушунча жашап жатышат. Рахмат десеңер элге. Ой тобо, чек араны караган бизде бир талковый адам жокпу? Кудай сакта. Эшектин тушоосун чече албай жүрүшөт бул бийлик. Эл кимге ишенип, кимге таянат? Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.